Salam dostlar, dağı bir videoya hoş geldinizler. Bu videoda ben sizlerge kitapti kanti okuş gerek, oşol jönünde aytıp berem. Anda mesela videonun ayağında çek görüngüzler, kaptal lek bosonuzlar, kaptal koyunuzlar, kettik. Негизи жалпы эле китеп окуш керек. Китеп окуган биздин сөз байлыгыбызды көбөйтөт, биздин сөз сүйлөө стилин өзгөртөт. Ошондуктан көп китеп окуган негизи эле жалпы эле пайдалуу. Эми эгер сиз англис тилин үйрөнүп жатсаңыз, китеп окуган бул тилди өнүктүрүүнүн бир эффективдүү жолдорунун бири да. Анан китеп эле эмес, негизи эле текст окуган. Мага убагында тексттерди окуган англис тилим өнүктүрүүгө аябай чоң жардам кылган да. Ошондуктан азыр мен сиздерге мен кантип окугамын жана текст окууга кандай мамиле жасагам ошол жөнүндө айтып берем. Биринчиден, эгер сиз башталгыч деңгээлде болсоңуз, текст окууга анчалык көп киришпей эле койсоңуз болот. Башталгыч деңгээлде сиздин максатыңыз сүйлөө биринчи. Жөнөкөй нерселерди айтуу. Бул чөп, бул жашыл чөп. Мага чөп жагат. Мен мугалиммин. Мен жашым мынчада. Менин көйнөгүм кара. Ушундай нерселерди сүйлөө биринчи максатыңыз. Бирок эгер сиз ошол деңгээлге жеткен болсоңуз, анда акырын текстерди кошсоңуз болот. Экинчиси, татаал текстти албай эле коюңуз. Татаал китептерди албай эле коюңуз. Текст окууда эң биринчи кадам сизге эң оңой текстерден башташ керек. Көп учурларда бул жаш балдарга арналган текстер, жомоктор, аңгемелер же жалпы эле интернетте жөнөкөй тилде жазылган текстер. Элестетели, мисал үчүн сиз бир текстти алдыңыз, таптыңыз же бир жөнөкөй жомокту таптыңыз, аны окуп баштадыңыз. Башында аябай чыдап коюшуңуз керек, сабырдуу болушуңуз керек, себеби көп нерсе сизге түшүнүксүз болот. Көп окуучулар ушул кадамга келгенде, мен түшүнбөйт экен, мага кыйын экен, мен башкача экен деп туштап салышат. Бирок убагында мен дагы ушул жерге келгенимде дагы такалганмын. Анан мен өзүмө сурагам да, эмнеге мен такалуудам, эмнеге түшүнбөй атам деп. Мындай баштаганымда окупчу. Мен неге түшүнбөй атам? Макул, мен мына сөздү түшүнбөгөн үчүн түшүнбөй атат экенмин деп, анан ошол сөздү алып, сууруп ошол сөздү, бир сүйлөмдөгү сөздү же сөздөрдү алып сууруп, аны Google'га салып издеп, анын маанисин издеп, котормосун эмес, маанисин. Ошентип издеп, түшүнүп, эгер түшүнүксүз мага түшүнүксүз болгон болсо, эгер түшүнсөм, ушундай турбайбы деп, анан баягы окуган текстимди кайра уланчумун да. Мен эсимде башында бир баракты балким бир 4-5 саат окучумун. Себеби мен билбеген сөздөр аябай көп. Ошондуктан сиз текст окуп жатканда дагы бир максатыңыз сиз ошол текстти сөзсүз баарын түшүнүшүңүз керек. Сиздин максатыңыз текстти түшүнүп кетүү да. Себеби бул сиздин кызыгууңузду дагы кармап турат да. Текст эмне жазылганын түшүнүп кетсеңиз, мындай болгон экен, анан мындай болуптур деп сизге мотивация дагы берип турат да. Себеби бир жомокту окуп атсаңыз, жомоктор эми биз үчүн кызыктуу аябай, туурабы? Ошондуктан азыр эмне болот экен деп бир жерин дагы түшүнбөй калбайын деген кызыгуу менен окуй бересиз да. Эмне үчүн сөздү которсо болбойт, эмне үчүн анын маанисин окуш керек? Биринчиден, аны которсоңуз бул оңой жол да. Сиз ошол сөз, мисалы үчүн бир сөздү алсак, complicated деген сөздү алсак, анын интернеттеги мааниси, азыр карап көрөбүз. Бул бир аз татаалыраак сөз өзүчү. Consisting of many interconnecting parts or elements. Intricate. Эми бул түшүндүрмөсү аябай татаал түшүндүрмө, бирок consisting of many interconnecting parts or elements дейт. Аябай көп бири-бири менен чырмалашкан элементтерден турган нерсени complicated деп айтат экен. Мисалы үчүн татаал деген сөздүн аныктамасы мындай көп бири-бири менен чырмашкан элементтерден турган деген билдирүү экен да. Көрдүңүзбү, бул complicated деген сөз деле маанисин издеп отуруп, мен канчалаган башка сөздөрдү дагы байкап калдым да. Ошол текстти окуп жатып, ушул complicated деген сөз чыкса, токтоп, барып окуп, анан кайра келип, анан окууну улантып, башында ушундай болот да. Башында ушундай ылдамдык менен окуйсуз да. Албетте, мен азыр ылдамдыгым аябай чоң. Мисал үчүн 10 барак окусам, балким 3 сөздү издейм да. Мисал үчүн бир китепти окуп атсамчы. Бирок башында айттым го, бир баракты окуш үчүн 5 саат отурчумун да. Себеби аябай көп сөздү билбейсиң. Бирок жакшы жагы, эмнеге сабыр кылышыңыз керек, эмнеге чыдашыңыз керек? Себеби
bir sözdü, şu complicated degen sözdü, misal üçün, siz aşıp varsa 5 yol izleyiz. Ne olup da, siz birinci yolu izlediniz, düşündünüz, aa okey, şundayken, bunda çetkonda tatal degen iken, aha. Kede bundaydı, anıktamasını okup durup, belkim kotırmağı çoğa dağı salıp, izlep görseniz bolat. Complicated degende, misal üçün, kırgızcağa tüzme-tüz kotursanız tatal bolat. Anan, anıktamasında okup koysanız bolat da, consisting of many interconnected elements. Ayvay köp çırmaşkan elementlerden turgan. Demek tatal. Ha, dep, özünüzge bunday mentaldık bir bayko cesap koydunuz dağı, gettiniz. Okup jatıp jatıp, dağı oşol söz çıktı da, anan siz özünüzge aytasın, ben şunu canale tekşerdim öyle, dep, dağı bir yolu tekşeresi de. Anan dağı okup jatıp, dağı çıkart oşol söz. İyi şu söz neyle men canale okudum öyle şunu deyip kayra anı izleysiz. Anan kayra esteysiz. Aa şu söz bolcu. Anın manisi şunda bolcu. Anan o şente oturup misal üçün 5. yolu ya 6. yolu al sözdü antı izde oturbaysız da. Complicated ha. Men bilem mi bu sözdü deyip. O şente ötüp kete öresi. Demek kança köp izleseniz, kança köp sözdü izleseniz o şunca az izleysiz de. Sözlerde oturup alıp jattaştın gereği yok. Sözlerde sizge kerek mağalda izleşiniz gerek. Bu cümüş siyaktuğu da kerek mağalda izleyesiz. Sizin maksatınız oşol teksti düşünüş de. Sizin maksatınız oşol teksti düşünüp, andan rahat alıp, anı kızgığı menen oşolunu görüp, okup bütüş de oşol teksti. Anan anın içindeki düşünmügen sözlerde siz oturup alıp jattaştın gereği yok. Bol onu oşol gereği izlettiğiniz de, söz düşünüksüz bol da anı izlediniz, taptınız, düşündünüz. Anan getirdiniz dalşı degende. Kıskası sizge tekst okuş için bolgonlu telefon cana Google gerek boldu. Başında kant izleseniz bolot. Başında children's stories de izleseniz bolot. Ce stories for kids de izleseniz bolot. Buna uşul eki izdü terminlerde koldanıtır izdep görünüzdür. Uşul sözlerde izdep görünüzdür. YouTube, Google'dan. Belki daha YouTube'dan dele izlesenizdir bolot. Alcırdı ünümenin dağı çıkışı mümkün de tekst. Ce, YouTube'a da ile yazıp görseniz bu. Children Stories Text. Oşol, klişe boyu sözler düş. Oşol, en negizgi, en cönüköy keneş uşul. Sizlerge iyi gilik, sözsüz yazıp durunuzlar, kaysı progres kanday olu tat. Yaştırınızlar.